Урматтуу мекендештер, кайра чыктым, кечирип сурайм. Шайлоодон кийин укташ деле кыйын экен, жатып эс алыштагы. Бирок ошентсе дагы азыр өз оюмду айтып коеюн дедим. Азыр Самаховдун баласы Кубан Самаховду РОВДга алып кетти деп соц тармакка чыгып атат, Октябрьский РОВДга деп. Чынбы, калпы билбейм. Бирок РОВДга алып кетсе, эгерде андай болсо, мен түшүнүп турам. Самаховдун баласы подкуп кылып шайлоодон жеңип чыкты деп. Акча менен туура, бул чындык. Болушу толук мүмкүн. Эми көрүп атасыздар да, бар телефонго тартып атпайбы, бирок кимиз экенин мен так айта албайм. Бирок силер ошол кимди алып келатканын көрүп атасыздар. Мен жана айттым, алдыңкы бешөө бирдей эле деп. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, эгер калыс адилеттүү болом десеңиз, бул шайлоону жокко чыгарыңыз. Себеби силер Самаховдун баласын алып коюп, кайра Тагаевди алып келсеңер, анда шерменде болосуңар. Бул чындык да, уят. Ошол алдыңкы үчөө тең бирдей. Тагаевың деле, Самаховдун баласы деле, жанагы Алмасул Аскар деле. Үчөө шайлоону жокко чыгарып туруп, кайра ошол үчөөнө төлөтүп туруп акчаны 18 миллион кеттиби? Кайра шайлоону өткөрүңүз, дайындагыла. 3 айдын ичинде. Мындай ошентип, мындай неме болуш керек да, мындай адилеттүүлүк болуш керек. Ошо 1-2 жолу шайлоону жокко чыгарсаңыз, экинчи байлар катышпай калат. Менин бул жеке пикирим, эми калыс болуш керек да. Дагы айтам, Самаховдун баласы Кубан Самахов, Тагаев, Алмасул Аскар, булар бип-бирдей, коендой окшош. А силер бирөөнү кетирип, экинчисин алабыз десеңер, шерменде болосуздар. Бул калыстыкка, адамгерчиликке да жатпайт. Азыр РОВДга алып кетиптир деп социалдык сеттерден угуп көрүп атабыз. Менин жеке пикирим ушундай. Кандидат катары да, талапкер катары ошо бардым. Силер үчөөнү тең бийликтин бутактарындагы адамдар колдоп аткансыңар. Элим, силерде калыс болгула. Калыс, адилеттүү болгула. Мен дайым калыс, чындык тарапта болгум келет. Азыр булар Самаховдун баласын алып туруп, Тагаевди алып келген аракет кылып атышат. Эми бийликтин бутактарында атаандаштар бар. Ошондуктан өз оюмду, пикиримди билдирейин дедим. Шайлоону гана жокко чыгарып, ушул үчөөнө төлөтүңүз шайлоону. Кеткен чыгымдарды. Кайра шайлоону дайындагыла. 3-4 жолу, 2-3 жолу ушинтсеңиз, урматтуу Садыр Нуркожоевич, андан кийин байлар, акчасы барлар катышпай калат, акча куратып. Кереги да жок болуп калат аларга. Ошондо таза шайлоо болот. Антмейинче таза шайлоо болбойт. А силер бир итти кетирип, экинчи итти кайра алып келген атпайсыңарбы? Эми ушу кантип болсун эми? Же үчүнчү итти алып келген атпайсыңарбы? Мен категорически каршымын мындайга. Рахмат, өз оюмду айтып коеюн дедим. Бүгүнкү шайлоо таза эмес болду. Мен дагы бир жолу айтам. Тааныбаймын. Мындай болбойт. Эми Самаховдун баласы бир гана жолу бар, 2 жолу. Же акча берип бийлик менен сүйлөшөт, мандатын алыш үчүн. Канча берет билбейм. Же жол бошотуп берет, же камалат. Башка жолу жок мунун. Рахмат, саламатта туруңуздар. Түнүңүздөр бейпил болсун.